Биздин эл аябай сүйгөнчүлүк менен сизди кабыл алып атабыз, себеби биздин айылга сиз окшош министрлер эмес, депутаттар да келбей калган. Сиздин ушу көп убактыңызды алып, элдин арасында ушундай бир азбы, 5 мүнөтпү, 10 мүнөтпү, азбы, көппү, ушундай эл менен жолугушуп атканыңарга биз чындыгында баарыбыз сүйүнүп эле турабыз. Ыраазыбыз. Ошону ишибизди жакшы Президентибиз дагы чоң колго салам алыңыз. айтты. Бул жерде сел болгондон баштап эле маалымат алып атам, тапшырманы да бергенмин сиздерде. Сел болгондо мен Таласта жүргөн болчумун да. Ошого мына кечээ 1-2 күн иштеп туруп эле кайра жөнөдүм бияка. Баарын көрүп чыктык, комиссия бул жерде текшериптир. Азыр үйлөрдү да көрүп чыктык, колдон келген жардамды кылабыз. Негизгиси, мен түшүндүм, могу жердеги өйдөдөгү дамба жакты карашыбыз керек экен да. Эми страхование үйлөр болгон эмес, туурабы, сөздүн ачыгын айтканда? Бул жерде бир гана үй болуптур. Бир үй. Негизи ушул ишти да карап коюшубуз керек да. Өзүбүздөн да кетип. Эми баягы эгерде страховка болуп калса, мына 500 миңге чалат, туурабы? Эми азыр баягы элди биз күнөөлөй албайбыз, элде айып жок. Ушуну жетекчилер да уюштуруп, туура түшүндүрүп, ушул ишти баары бир жасашыбыз керек. Эми сиздердин ишиңиздерге ийгилик, жолуңуздар шыдыр болсун, жолдошуңуздар кыдыр болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолукта болуп, жакшылыктар көп болсун. Кудай колдоп, бөөдө кырсыктан алыс болойлу. Болуптур. Рахмат, жакшы барыңыз. Болуптур, апа. Рахмат. Ооба, мугалим, эже, ардагер мугалим, ардагермин.